Бизде бир жакыны өтсө дүйнөдөн, көк кийгизишет. Ошону жылыга чейин кийиш керек деп, ушул нерсеге жооп берип койсоңуз. Канча ай же жыл аза күтүш керек? Сонун суроо. Күйөөсү өлгөн аялдар сөзсүз түрдө 4 ай толук аза күтүш керек, сөзсүз түрдө 4 ай. Атасы өлгөн, апасы өлгөн, кызы, уулу кайтыш болгон, сиңдиси, эжеси кайтыш болгон аялдар 3 күндөн ашык аза күтсөңөр, күнөөкөр болосуңар. Мен айттым, айтып коеюн, Аллахтын алдына барганда жеткирдим деп айтам. Аткаргыла. Куран менен жашайлы, ырым жырым менен эмес. Күйөөсү өлгөн аялга гана Аллах жана анын элчиси болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам 4 ай идданы чек койгон. 4 ай. 4 айга чейин тойго, ашка, майрамга, сайранга чыкпасын деп атат, үйүндө турсун.